Азыркы учурда Ош шаарында площадьта кафе, Тест Атым кофейня катары иштетилип жаткан мына ушул домик, мындайча айтканда, будка сатылат, туугандар. Азыркы учурда мына площадьта иштеп атат. Колдон келишинче сатылуучу ушул домик, будка тууралуу маалымат бергенге аракет кылам. Кааласаңыздар, көчүрүп алып кетсеңиздер деле болот. Төрткө бөлүнөт экен ровно. Мына бул көчө тараптан көрүнүшү. Жакшы жери, мына ичинде, кандай десем, прожекторлору бар, освещение сонун, розеткалары иштейт, включательдери бар, ичи дагы жарык, сонун болуп турган учуру. Билишимче, мына ОСБ жыгач менен эле жасалган, төрткө бөлүнөт. Эгерде көчүрүп алып кетем дей турган болсоңуздар, бул домик, будканын узун турасы 3гө 2,5, түшүнүп атасыздар, э? Мына караңыздар, баардыгы даяр, баардыгы даяр, туугандар. Счетчик койсоңуздар эле болду, иштей берет. Баасы канча дей турган болсоңуздар, эгерде домиктин өзүн ала турган болсоңуздар, 65 000 сом, кеми бар. А эгерде мына ичиндеги оборудованиялары менен чогуу ала турган болсоңуздар, анда 90 000 сом и кеми бар. 90 000 сом болсо, мына ичинде полный нерселер калат да. Менимче, түшүндүрө алдым. Ээсинин номерин айтайын, өзү менен мындай прямой сүйлөшүңүздөр, телефондо бүтө турган иш эмес. 0222 95 95 89. Ватсабы деле бар же болбосо прямой чалсаңыздар деле болот.